İnternet jelesindeki saytlardan alınan akırkı malumatlar menen tanıştırabız. Anı men Almagül Эркебай kızı айтып берем. Саламатсыздар ба? Марат Казакбаев сот менен прокурордун айынан каза болду. Мындай пикирин саясаттануучунун жактоочусу Икрамиден Айткулов маалымат жыйынында билдирди. Ал Казакбаев аяк кыстартка чалдыккан деп эсептейт. Казакбаевди судья Марат Сыдыков менен прокурор Тамара Тилекеева өлтүрдү деп эсептейбиз. Ал буга чейин аяк кысууга чалдыккан, мен баш коргоо чарасын өзгөртүүнү өтүнгөм. Ал камакта отурушу мүмкүн эмес эле. Бирок прокурор менен судья дарыгерлердин чечимин карап да коюшкан жок. 9 күндөн кийин ал каза болду. Ал бир жылдан ашык камакта болду деди жактоочу. Эске салсак, Марат Казакбаев комадан чыкпай номер 1-чи шаардык ооруканада каза болгон. 13 жаштагы кыздын зордукталышы митингге чыккандар Улан Ниязбековдун отставкасын талап кылышууда. Свердлов райондук сотунун астында 13 жаштагы кыздын зордукталышы боюнча соттук отурум өттү. Соттун имаратынын алдында 200дөй адам митингге чыгышты. Алар колдоруна "Биз зордук зомбулукка каршыбыз, зомбулукка жол жок" деген жазуусу бар плакаттарды көтөрүп турушат. Мындан тышкары митингдин катышуучулары Ички иштер министри Улан Ниязбековдун кызматтан кетишин талап кылышууда. Ниязбеков кетсин. 16 жаштагы кызды зордуктоого айыпталып жаткан 2 жаранды камактан бошоткон Свердлов райондук соту Жаналы Батырбеков кызматтан кетти. Бул тууралуу жогорку соттун басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда 8 июлда соттор кеңешине ыйгарым куктарын мөөнөтүнөн мурда токтотуу тууралуу арыз келип түшкөн. Жаналы Батырбековдун кызматтан кетишине анын мындай чечими менен сот системасына көлөкө түшүргөнү себеп болду деп айтылат маалыматта. Буга чейин Бишкек шаарынын Свердлов райондук соту 8 июлда 16 жаштагы кызды зордуктоого шектелген 2 айыпталуучунун баш коргоо чарасын өзгөртүп, аларды камактан бошоткону маалымдалган. Бир күн мурда номер 214-чү маршруттук таксиде келиндин ичи ооруп, ал борбордогу номер 1-чи төрөт үйүнө жеткирилген. Айдоочу келинди ооруканага таштап, андан ары жүргүнчүлөрдү ташуун уланткан. Бүгүн 8-июлда толгоосу кармады делинген келиндин кош бойлуу эместиги аныкталды. Бул турасында номер 1-чи төрөт үйүнүн башкы дарыгеринин орун басары Акиян Малдыбаев билдирди. Номер 214-чү маршруттук таксинин айдоочусу келинди таштап кетти. Кабылдамадан биздин кызматкерлер келинди эмне болгонун сурашканда, ал курсагынын ылдый жагы ооруп жатканын билдирген. Келин мас абалда экен, дарыгерлер анын кан басымын, дене табын, жүрөгүнүн кагышын текшерип, кароодон өткөрүшүп, УЗИ жасашты. Жыйынтыгында ал кош бойлуу эместиги такталды, ичи ооруп жатканына даттанган келин 19 күндөн бери алкоголдук ичимдик ичип жүргөнүн билдирди. Ал ичимдикке уланган болушу мүмкүн. Мындан улам биз тез жардам кызматын чакырып өткөрүп бердик, дейт адис. Белгилей кетсек, 7-июлда коомдук транспорттун салонунда толгу су башталган келин Борбор каладагы номер 1-чи төрөт үйүнө жеткирилген деген видео интернетке жарыяланган. Бүгүн 8-июлда маршруттук таксинин айдоочусу Азамат Рысалиев экени белгилүү болуп, ага транспорт департаментинин Чүй Бишкек аймагы боюнча башкармалыгы тарабынан ардак грамота тапшырылды. Жалабатта курбусу тарабынан сабалып, кийин каза болгону айтылган кыз кайрылуу жасады. Анын видеосун облустук ички иштер башкармалыгы таратты. Өзүн Мадина деп тааныштырган кыз окуя бир ай мурда болгонун, курбусун акыркы жолу мындан 4 күн мурда көргөнүн айтат. Инстаграм баракчаларда "мен өлүп калды" деген билдирүүлөр тарап жатыптыр. Жок, кандай эмес, жакшы эле жүрөм, дейт өспүрүм кыз. Эске салсак, буга чейин мэриянын жанындагы борбордук көчөдө бир кыз курбусунун чачынан кармап жерге сүйрөгөн видео интернетке тараган. Жалабат шаардык ички иштер башкармалыгы окуя 7-июнда болгонун, видеодогу кыздар курбулар экенин билдиришкен. Лутфулаева Мадина, Жалатан шаарынан болом. Мага тааныш болгон Тозагүл, ал жакшы эле жүрөт, үйдө ишкери урбай. Урушканыбызга бир ай болду. 3-4 күн мурда алдым, көргөм анын. Жакшы эле урбай эле жүрөт. Мен Инстаграмда өлүп калыптыр деп жүрүп атыптыр. Жок, мен өлгөн жокмун, жакшы эле жүрөм.
Жергиликтүү полиция Япониянын мурдагы премьер-министри Синдзо Абенин өмүрүнө эмне себептен кол салуу болгонун айтты. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Агалы 41 жаштагы Тетсуя Ямагами мурдагы өкмөт башчыга нааразы болгонунан улам кол салганы айтылат. Тетсуя Ямагами убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Кылмыш болгон жерде колго жасалган курал табылган. Кылмышка шектүү 2000-чи жылдардын ортосунда деңиз өзүн-өзү коргоо күчтөрүндө 3 жыл кызмат өтөгөн. Ал Нара шаарында жашап келген деп жазылат маалыматта. Эске салсак, буга чейин Нара шаарында сөз сүйлөп жаткан учурда АБГ белгисиз адам ок атуучу курал менен кол салганы кабарланган. Көп өтпөй мурдагы өкмөт башчынын алган жаратынан улам каза болгондугу айтылды. Якутияда жөөкүлүк марага жетерде эсин жоготуп кое жаздады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматта айтылгандай, жөөкүлүк Артур Бурцев атаандаштарынан озуп, марага жетерде эсин жогото баштаган. Жүрүш өткөн Браганса айылында абанын температурасы 35 градус болуп, бул спортчуну алсыратканы айтылат. Спортчу дарыгерлердин жана апасынын курчоосунда марага экинчи болуп келген, бирок жанындагылары чуркоо чаянга кирип кеткени жана ага жардам бергени үчүн күмүш медалы жокко чыгарылган. Интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду. Кененирээк 7-чи каналдын расмий баракчасынан көрө аласыз. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтардын маани-маңызына 7-чи канал жоопту эмес. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын.